Алматыдагы башкы консулдук Алматыдагы Жамбыл менен түштүк Казакстандагы мекендештерибиздин кызыкчылыгын коргойт. Маалыматтар боюнча коңшу өлкөнүн бул аймактарында жашап эмгектен жүргөн мекендештерибиздин саны 20'dan 30 миңге чейин. Ошондуктан эртеден кечке чейин ар кандай көйгөй менен кайрылган жарандарыбыздын саны тыйылбайт. Консулдук күнүнө 100 кишини тейлейт. Паспортун жоготуп алган Зарина Жунусова Алматыдан 100 чакырым алыс жерден келген. Документи жоктугунан бир нече айдан бери ал мекенине кайта албай же жумушка орношо албай убара. Кечээ мурун паспортумду жоготком. Ошону жасап бергилечи деп эмне алып келдим. Жумуш деген жокмун ошо эки бала менен үйдө. Казакстандагы мекендештерибиздин көбү соода сатык менен алектенет. Айрымдар жаз күз келип талаада иштеп кетет. Көбүнесе дал ушул талаа жумуштарына тартылган жарандарыбыз ар кандай кыйынчылыктарга туш болот. Тийиштүү мыйзамдарды билбеген жарандарыбыз көп учурда элчилерде орага салышат. 12 сүйлөшкөндөн кийин эмгек келимчи болбогондон кийин биздин жарандар эч кандай мыйзам менен корголбой калат. Ошо жумуш берүүчү тарап каласа төлөйт акчаны, каласа төлөбөй коюшу мүмкүн. Ошондон ушул жагында Казакстан тараптан жумуш берген компаниялар, фирмалар же жарандар өтө чоң төр эмес кадамдарга барып атат. Биздин жарандар оор шартка туш болуп калып атат да. Көчүп учурда макул болуп коет биздин жарандар. Юридикалык консулдук болгон жардамдарыбызды берүүгө аракеттенебиз. Сотторда катышабыз. Сотторда биз байкоочу гана катары болуп, соттун ишинин жүрүшүнө байкоочу катары келип, албетте уруксат менен катышканга аракеттенебиз. Консулдуктун кызматкерлерине бөтөн өлкөдө жүрүүнүн шарттарын мыкты билген коомдук уюмдар жардам беришет. Активисттердин көбү Казакстанда 20 жылдан ашык жашагандар. Алардын айтымында мыйзамды билгендер эч кандай кыйынчылыктарга кабылбай тынч жашайт. Паспортторун строго күтүп калат, паспортторун жоготуп алат. Ошондо аларга биз ошо кээ өздөрүн алып келебиз, же болбосо ал өздөрү келишет, же болбосо бир эме кылып алып келгенде булар жанагы эгер жоготуп ала турган болсо кайра кетүүгө, Кыргызстанга кетүүгө эме справка деген мекенине кайтуу деген справканы эмеден банкка $25 төлөт, ошонун негизинде жазып берет. Көбүнчө тартипти өзүбүздөн бузабыз. Ошо тартиптин бузгандыгы үчүн көбүрөөк жердерде аксап калабыз. Көбүрөөк жерлерде уятта болуп калабыз. Мындайлар болуп турат бизде. Ички иштер министрлигинин Казакстанда өкүлү Азиз Толосбаев тилекке каршы абак жайына кесилген жарандарыбыз да бар экенин билдирет. Анын ырасташынча коңшу өлкөдө темир тор артына түшкөн мекендештерибиздин көбү маңыз атын ташыгандар. Мына 8 айдан 2016 жылдын ичинде биздин жарандар 186 кылмыш кылышкан Казакстан Республикасынын территориясына деп койсок болот. Ошонун ичинен ала турган болсок Жамбыл областында 58, Алматы шаарында 47, Астанада 29, калгандары ошо башка областтарда. Боло турган болсо Астанада биздин кыргыз жарандарды кошо жанагы уурулук, алдамчылык, дагы ошо мелкий азыраак ошо кылмыштар катталган. Башкы консулдуктун каттоосунда быйылкы жылдын сентябрь айына карата 18.122 адам каттоодо турат. Ошол эле учурда былтыр 1457 адам Казакстандын жарандыгын алган. 2015 жылдын жыйынтыгы менен 15.000 адам Казакстанда жашоого, ал эми 6500 адам эмгек ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө укук алган. Нургүл Жумабекова, Зарема Мусаева, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал, Алматы.